Биринчиден свет өчөт экен, смог болот. А өкмөттүн айтканы кыштан аман эсен чыгасыңар деди. Өлбөйсүңөр деди. Өкмөттүн кышка даярдыгы жакшы эле, кышка даяр экенбиз. Бирок проблема аябай көп. Бүт кымбатчылык. Бензиндин баасы мына 72 сомго чыкты. Көмүрдүн баасын чечип келдик, мына Бишкек шаарына 4,5 миңден 5 миңге чейин бааны сүйлөшүп келдик. Эми булардын маалыматы менен уксак бардыгы жайында болот. Эми азыр убакыт көрсөтөт. Биз бул жердебиз. Эгерде ушундай кемчиликтер көп боло баштаса, анда биз булардын отставкасын талап кылабыз. Бүгүн парламентте министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров баш болгон өкмөт өкүлдөрү депутаттардын суроолоруна жооп берип жаткан учуру, эл өкүлдөрүнүн көпчүлүгү учурда көмүрдүн кымбатчылыгы, ошол эле учурда азыртадан жарыктын өчүшү боюнча эл тынчсызданып жаткандыгын айтып жатышат. Өкмөт канчалык кышка даяр? Алдыда эл өкүлдөрүнө суроо узатып көрмөкчүбүз. Өкмөттүкүн эми даярданабыз деп атышат, бирок проблема аябай көп. Мисалы? Бүт кымбатчылык. Бензиндин баасы мына 72 сомго чыкты. Күйүүчү майдын запасы азыр Казакстан билесиңер темир жолго чектөө коюп атат. Бир канча маселелер бар. Мен мындай канааттандым деп айта албайм. Чынында проблемалар аябай көп. Анын үстүнө кышында свет өчө өчпөйт десек мындай верный отключение болбойт, бирок жанагы регулировка кылабыз деп мындай айтып атышат да. Көмүрдү боюнча дагы маселе бар, ошон үчүн эми кыш жеңил болгондо эле жакшы, элибиз кыйналбаса жакшы, бирок мен өкмөттүн мындай жетиштүү чараларды көрдү деп айта албайм. Проблемалар бар, толук кандуу даярдыктар болду деп эсептебейм. Өкмөттүн кышка даярдыгы жакшы эле, биз бардык кесиптештер суроолорду берип атабыз, татыктуу жоопторду алып атабыз. Баткен областынан толук кандуу жооп алдым. Кампаларда азыр көмүрдүн запасы бар экен. Ошол эле учурда көмүрдүн сенасы да коюлуптур да, баасы 6-7 сом болуп атыптыр. Канааттандыралык болду. Кышка даяр экенбиз. Биринчиден свет өчөт экен, өзүңүз уктуңуздар, 3 миллиардтай киловатт азыр жетпей атат. Свет өчөрү бул анык болду. Смог болот, көмүрлөр азыр кымбат деп атат. Өкмөттүн айтканы кыштан аман эсен чыгасыңар деди, өлбөйсүңөр деди. Бирок кыйынчылык болот экен, албетте канааттандыралык эмес. Биз качан элдерде запас көмүр болсо, свет өчпөсө, ошондо биз айтат элек канааттандыралык деп. Эми казып атат, азыр мына неме жолго түштү, баардыгы кезекке өз кезегинде чыгып атат деп айтышты. Бүгүнкү күндө толук кандуу жүктөлүп атат дейт, бирок аны убакыт көрсөтөт да. Азыр чечилип турабыз, бирок мындай жакында эле билинет да, эл жетип атабы, кандай абада, анан дагы баа беребиз. Бирок айтымдан караганда кыш эми ордо боло түшөт, биз баары камданышып өзүбүз аракет кылыш керек. Өкмөткө ишенбей. Баш болуп өкмөт өкүлдөрү кышка кагылуу боюнча сиздердин сурооңуздарга жооп берди. Өкмөт канчалык деңгээлде даяр экен? Эми өздөрүнүн айтуусу боюнча бүгүнкү күндө кышка дайынбыз деп атат. Биз эми ошого ишенели деп атабыз, бирок кемчиликтер бар, аны да караш керек. Биз баягы депутаттар менен кара кечеге барып келдик, өз көзүбүз менен көрүп келдик. Негизи жумуш жүрүп атыптыр, анан ойлойсам кыштан чыгат го деп. Көмүрдүн баасын чечип келдик, мына Бишкек шаарына 4,5 миңден 5 миңге чейин бааны сүйлөшүп келдик. Кээ бир региондордо 500 сомго кымбат болушу мүмкүн. Эми азыркы булар берип аткан боюнча свет тармагынан канааттандырды. Анткени булар эми болгон болушунча электр энергиясы өндүрүлүп жаткандыгын жана андан сырткары эгерде жетпей калса импортко дагы каражат бөлүнгөнүн айтышты да. Демек көйгөй болбойт деп ишенебиз. Энергетика министрлиги жоопкерчиликти алып жакшы чыгабыз деген өзүнүн убадасын берди. Ал эми кандай болот кышта көрөбүз, бирок ниетти жакшы коюп турайлы, кудайым буюрса аман эсен жакшы чыгабыз, баардыгы жакшы болот деген ниетте болуп турайлы. Мен ойлойт элем, кандай болгон учурда дагы сөзсүз түрдө тиешелүү министрликтер алдын ала иш алып барышы керек. Алдын ала кандайдыр бир риск, угроза, вызовтор боло турган болсо, ошолорду өрт чыккандай эмес, өрттү алдын алуу иштерин, пландарын аткарышы керек. Президенттин указы чыкпадыбы, өзгөчө кырдаал депчи? Бул бекеринен чыккан жок да. Көрүп турат,
Aldıda kıyındık gündür bar eken. Eñ negizki bugünkü bolatkan bayağı koğumçuluktağı söz bu elektr energiyası. Elektr energiyası nagruzka oltırıp, jer-jerlerde svetter öşürülüp, el kıynalıp kalışı mümkün. Ministerlik kabineti dayın boluş kerek. Günü tünü iş alıp baş kerek de. Emne kerek bizge? Birinci svet öçpöş kerek. Svet öçpöş üçün özdörün programmasını aytıp atat. Bul birinciden elge kayrılıp atat da. Svetti elektr energiyasının bayağı önemdöylü dep. Bul tura. Elde biz biraz milletti biliş kerek. Bayağı el özün oylu olsa başka hiç kim oylu oydu. Bayağı svetlerge çındap ünümdü kılışız gerek. Alıskı cerlerge gömürdü arzan bağda jetkirgenge ol tolu kan körüş kerek. Ekinçinde bu jol masaleleri. Bizde bayağı tolu aymaktar bolgondan kiyin bir obluska, ekinçi obluska barış üçün aşularda aşıp barabasta. Oşo joldordun tazalanışı, uağında joldorun açılışı. Eğer jol jok olup kalsa bu ekonomikabızga da çok ziyan gelet. Emi buların malumatı men oksak bardığı jayında da. Emi hazır uakıt körsötüp biz bul jerdebiz. Eğer de uşunday kemçilikler köp bolup baştasa anda biz buların atstapkasını talap kalabız.